Эки насилка, 4 адам, 6 адам, бимо. Жумабек Эгембердиев 26 жылдан бери тез жардам кызматында иштейт. Тажрыйбалуу фельдшер жумуштун түйшүгүн жакшы билет. Заманбап тез жардам унаасынын келиши ал үчүн кубанычтуу жаңылык болду. Эски үлгүдөгү унада кыйынчылыктар көп болгонун жашырбайт. Пандемия учурунда биздин мээнетибиз билинди деп айтсам болот. Ошондон кийин көбүрөөк көңүл бурула баштады скорого. Себеби скордун акыбалы өтө билесиңер жаман эле. Ошондон бери Кудайга шүгүр мына канча машинелер келип атат. Жаңы машинелер, оснащениялар өтө зор, өтө жакшы. Дарыгер жарандарга биринчи медициналык жардамды көрсөтүүнүн сапаты жакшырат дейт. Жаң келген унада бейтапка жардам көрсөтүүгө ыңгайлуу шарттар, фельдшер үчүн кеңири мүмкүнчүлүктөр бар. Ар кандай көлөмдөгү кычкылтек баллондору, заманбап замбилдин түрлөрү, кол жуучу жайларынан бери каралган. Тез жардам унаасынын эң чоң өзгөчөлүгү 220 вольт электр тогун бөлөт. Унаа ичинде отуруп эле электрокардиограмма, электр соргуч аппараттарын иштетсе болот. 220 вольттун жардамы менен электрический отсос 220 вольттон иштейт. ЭКГ-быз портативный бул ичкерин дем иштей берет. Биз больницага жеткизип келгенче эле ЭКГ тартсак болот. Бул жерде кыймылдаган шарт бар да. ЭКГ тарткан шарт бар. Башка жерде жылалбайсың. Башка машинада. Мына эшикти ачканда подушкасы менен өзү чыгат. Баанойлор чыкканга ыңгайлуу. Мурдагы машинелерди өзүбүз көтөрүп кыйналып чыгарчубуз. Иштери дагы мисалы үчүн мына комфорт. Бир фельдшер менен медсестра отуруп кетсе болот жаныңда. Мурдагы өзүбүз УАЗга караганда миң өтө жакшы да. Жаң келген тез жардам кызматынын унаасынын документтери бүтсө ишке салынат. Сузак район боюнча 5 аймакта тез жардам пункту бар. Жалпы 16 уна тейлейт. Райондо 210 миңден ашуун эл жашайт. Почти бардык эле мындай керектүү жабдуулар менен жабдыкталганда эски машина эмес, УАЗиктер эмесчи. Сурадомдук отделение бирөө бар, скорый помощь. Санавиацияга деп отделение бирөө бар. Кан бөлүмүнөн отделение бар. Ар бирине отделение машиналарыбыз бар, Кудайга шүгүр. Мамлекеттен Жалал Абад облусуна 6 тез жардам унаасы бөлүнгөн. Алар Нокен, Токтогул, Алабука, Сузак району жана Каракөл шаардык, ошондой эле облустук ооруканага берилген. Аймакта 32 тез жардам пункту болсо, 99 тез жардам унаасы бар. Анын 16-сы жарактан чыккан. Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү билдиргендей, дубанга дагы 27 унаа жетишсиз. Осман Уламсадыр уулу, Алмас Сатаров, Алатоо 24, Жалал Абад облусу.